Ассалому алейкум, достор! Өзгөчө Кыргызстандагы жашаган улгайып калган апалар, силер мындай ар кандай шылуундарга, мошенниктерге, аферисттерге алдана бергенден тажаган жоксуңарбы? Мен азыр могу Фейсбук, Инстаграм, Тиктокторду көрүп бир өкүнөм да. Кайдагы бир МС коин десе эле, аякта бир улгайып калган апалар, бир 20дай, 10дой киши отуруп алып, бул деген будущее, бул деген биткоин мындай болгон, азыр биздики моундай болот, азыр 500 сомдон салсаңар кандай болот, бул кудайдан келген нерсе деп, кудайды кошуп, башка улгайып калган апаларды ишендирип атасыңар да. Анан ошол эле заматта экинчи ирет Фейсбук, Инстаграмда рилстерди көрүп отурсаң же стористерди көрүп отурсаң, «возврат денег, если вас обманули мошенники» деген рекламалар таргетный көп болуп кетти аябайчы. Карасаң, адвокатское бирдемке бюро услуг, вернем ваши деньги от мошенников, МВД Кыргызстана деп дагы бир мошенниктер ошентип биздеги жарандардын сүрөттөрүн киргизип алып, ошентип заявкаларды чыгарып атышат да, акча төлөтүшүпчү. Ал жака дагы кирип туруп, силер болсо киресиңер, анын ичинде бир тестовый эмелер бар экен, экзаменационный бир вопростор да. Там канча сом эле сом алдырдыңар эле, наличка бердиңер, накталай бердиңер белеңер, кандай деп, ушундай суроолор менен. Анан аягында болсо «оставить заявку» деген бар экен да. Ошол жерден бир экөөнөн окуп калдым. Оставлять этип, «я соглашаюсь» деп туруп, номер эмени, почтаңарды жазып туруп жибергенден кийин, ал жакта астында жазып турат да, мелкий шрифт менен: данные там ошо Фейсбуктуку же Инстаграм, бүтүп баратигилерге барат дегендейчи. Кайра эле шылуундарга өзүңөрдүн маалыматтарыңарды жөнөтүп, анан ал шылуундар даже керектилер арасында бар, силерден акча сурайт да. Анан дальше мындай взнос кылсаң, мен сага чыгарып берем дегенчи. Ошондойлордон алыс болсоңор, вообще ишенбесеңер, вообще интернетте болуп аткан нерселергечи. Чын эле шылуундарга алдансаңар, баргыла, ошо кайсы айылдан болсоңор же кайсы шаардан болсоңор, ошол жердин өзүнүн милициясы бар, СМБсы бар, ГКНБсы да, РОВД, УВД дегенде ГКНБ бар, ошолорго арыз жазып кайрылгыла. А интернет аркылуу эле муну жатып алып эле миллионер болуп кетем дегенден алыс болсоңор, негизи бул вообще туура эмес да. Ишенбегиле эч кимге, сураныч силерден.